Бир нече күн мурда интернетте 19 жаштагы Ислам өзүнө принц деп кайрылууну талап кылып, бутун 16 жаштагы өспүрүмгө өптүрүп жатканын жана өспүрүмдүн буту канаган видеосу тараган. Ички иштер министрлиги 26 июлда принцтин кармалганын билдирип, бул фактыга байланыштуу Сокулук райондук милициясы бейбаштык беренеси менен иш козгоп, көп өтпөй ал берене уруп сабоо кыйноо беренесине алмаштырылган. Милиция шектүүнүн ушул сыяктуу дагы башка окуяларга тиешеси бар экени аныкталганын кошумчалады. Тергөөнүн жүрүшүндө бул кылмышка шектүү жарандын ушул сыяктуу дагы башка окуяларга тиешеси бар экени аныкталып, учурда кылмыштын курамы Кылмыш жаза кодексинин 280 бейбаштык беренесинин 138 уруп сабоо кыйноо беренесине которулду. Окуядан 2 күн өтүп өтпөй өспүрүмдү сабоого шектелип кармалган 19 жаштагы Исламды бетин чүңкөнгөн 3-4 бала талаага алып барып сабап, бутун өптүрүп жаткан видеосу тарады. Кайсы колуңду сайдырың? Чар колуңду. Ай, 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 ай. Ай! Тур. Тур атым. Aldayıp dur sizi. Чургол. Ким атың? Принципин ак. Жоқ, көт. Принципин эме биле. Көт. Атап сойно кino. Сойно көз. Sen. Бул видео качан жана кайда тартылганы азырынча белгисиз. Чүй облустук милициясы бул фактыга байланыштуу териштирүү башталганын гана маалымдады. Ошондой эле облустук милиция арыз менен Исламдын эжеси кайрылганын маалымдады. Анда арыз ээси 16 жаштагы кызына ЖК аттуу бала ар кандай коркутуулар менен тынчын алып жатканын билдирип, чара көрүүнү суранган. Бул факт Сокулук райондук милициясынын журналына катталып, тергөөгө чейинки териштирүүлөр башталган. Текшерүүлөрдүн жүрүшүндө милицияга жаш чете элек кыз ушул жылдын май айынан бери Ж аттуу бала аны телефон аркылуу тынымсыз коркутуп жүргөнүн жана бул тууралуу ал Ислам аттуу байкесине айтканда, алардын ортосунда пикир келишпестиктен чыр чыкканын билдирген. Аталган арыз боюнча да тергөөгө чейинки текшерүү иштери жүрүп жатканын Чүй облустук милициясы билдирди. Бул окуя боюнча Медиа Хабка арыз жазган аял кайрылып, кызы окуяны чоо жайын кандай болгонун айтып берүүгө даяр деди. 16 жаштагы кыз ошол күнү окуяны мындайча эскерди. Башында деген мен Жамбылды тааныбайт болчумун, турмушкан балдар. Ислам байке Москвага кетерде мен сүйлөштүм байке менчи, айткан ошол күнү мага бир бала тийишип калды да. Жок, мага бир бала тийишип калганда, Ислам байке айткан, Ислам байке ошентип тийишип атат депчи. Ислам байке болсо, алар кичинекей эле балдар экен, мисалы ишене турчу врачкам номерин берейин деп, сенин номериңди уже врачкама берип койдум деген. Анан ал бала жазган мага кечинде. Жамболот болчу да аты. Мага Ислам баратан сени сага тиишкендерге жооп берсин деп эметти dedi. Ислам байке айткан ооба деп. Ошол менен ошентип таанышып калам. НСТга барганда, Сокулукта жүргөндө көрүп калчумун да Ислам байке. Кыргызстанда жүргөн кезде элечи, сүйлөшүп элечи, кандай учурашып элечи, Ислам байке врачкасы, сестренкасы депчи. Анан ошол жерден сүйлөшүп, эметип эле жүргөнбүз. Ислам байке кетип, сен менен коштошо албай калдым деп мага чалганда, макул анда мениңиз жакшы алып келиңиз деп, ошол Ислам байке чалгандан кийин 2 күндөн кийин эле Жамболот жазды. Привет, Малька, сенсиңби деп. Ооба десем, Ислам каякта андай мындай деп сөгүнүп жазгандар бар. Ошончосун билбейм, Москвада болуш керек деп коем. Анан ошондон кийин 2 айдан кийин Ислам байке Москвадан келди биякачы, мен келдим деп бияктын номер менен чалды да, Кыргызстанданчы. Номер менен чалды. Жакшы болгон турбайбы деп эле мен Жамболоттун Исламды издеп жүргөнүн айт дегенин унутуп калгам да. Вообще эле унутуп калып, Ислам байке айткан эле эмесмин. Где-то ошол күнүбү же андан кийинби 3-4 күндөн кийин Жамболот кайра жазды да, сен байкең келген турбай эмнеге мага айтпайсың депчи. Билбейм, өзүнө жаз, өзүнүн номери бар деп. Десем, биз чалсак албай атат, анда апасынын номерин берип, Нургүл эженин номерин сурапчы. Ошол Нургүл эженин номери да менде жок деп койгом, ушинтип эле эметип, сен байкеңди таап алабыз, антебиз, мынтебиз деп. Анын номерин заблок кылып салгам. Жамболоттун номеринчи, контактан, Инстаграмдан. Дос балдардын номери менен чалып баштады. Каякта Ислам таап бер бизге депчи. Анда да эметип салгам. Ошол күнү кет бар Сокулукка түшкөм. Тайжем үйүнөн 3-чү школ жактан келатканда алдымдан чыгып калды Жамболот, анын жанында чачы тармалуу бала бар экен да, Баяман. Ошол номери менен чалды мага. Артка кел, сүйлөшөбүз, байкең жөнүндө, келбесең өзүм барам деп. Барбайм дептен үйгө кетип калам да, такси мененчи. Ошентип эле анан Ислам байке чалган болчумун. Ислам байке издеп жүрөт го, келген турбайсызбы десем, келген да биякка. Ооба, мен Бишкекте элемин, биякта проблемаларым болуп атат. Сокулукка барганда өзүм сүйлөшөм деген да. Анда макул деп койгом. Жамболот ошентип эле жазып жүрчү, көңүлдө эле бурчу эмесмин, бирок скриншот кылып койчумун да.
Инстаграмдан да ошончасы көп скриншоттор өчүп калды да. Мен телефонду алмаштыргам да, iPhone 13тү алмаштыргандан кийин көбү өчүп калды. Анан менде азыр мурдакы WhatsApp'тан сүйлөшкөндөр эле калган да. Ошентип чалып, анан дагы көп сөздөрдү айтчу. Жанагы эме Жамбооттун мен жазышкандарымды кээ бир адамдар ал эме жөн шантаж деп атат да. Эгерде ал шантаж болгондо видеодо деген Жамбоот менен болду эме Маликадан кечирим сурайм, тийбейм да, жазбайм да деген. Если Жамбоот мага тийбегенде жазбаганда ал айтпайт болчу. Не деп сүйлөдүң эле? Кечирим сурайм бурадан. Кимдерден? Маликадан, жеңеден. Жеңеңдикин бүтүрүм. Маликадан Мен ал үчүн тийген жокмун мен сага. тийбейм, сүйлөбөйм өтүнүч барадан. Бул боюнча биз жабырлануучу өспүрүмдүн жакындары менен да байланыштык. Алар кыздын айткандарын калп жана атайын уюштурулган провокация деп атады. Ал жалган. Алардын баары эси чыгара турган болсоңор, азыр баланы уже ГКМ көзөмөлүнө алып ГКМ алып кетти. Азыр роуду менен мурун акча менен чечип жүргөндөр уже өтпөйт. Кандай хулиган балдардыкычы. Ал тараптыкын чагылдырып да кереги жок. Азыр бул бала санкция берилди да уже. Санкция берилди 2 айга деп. 2 ай ичинде эптеп провокация издеп атат. Муну эч ким жакшы дебейт. Шектүү убактылуу кармоочуга камакка алынган. Учурда соттук укуктук экспертизалар дайындалып, тергөө иштери уланууда.